Мындай жаңылықты сиз Кыргызстандан угам деп миң түш көрсөңүз да кирбесе керек. Элин ойлогон өлкө гана чечкиндүү адамдын арты менен калкынын саламаттыгына кам көрүп жатканын ушундан эле билиңиз. Айтайын дегеним, эми биздин мамлекетте бөйрөк алмаштыруу операциясы бекер жасалып баштады. Бул эң ириде нечен деген жылдар бою өнөкөт оору менен алып урушуп келген жарандарга чоң мүмкүнчүлүк, кубаныч тартуулады. Эми бир нече жыл мурдагы окуяларды бир эстеп көрөлү, канчалаган жаран чет мамлекеттен бөйрөк алмаштыруу үчүн акча чогултам деп мал мүлкүн, жерин, үйүн сатып болобу же кайрымдуу жарандардан жардам сурайбы, айтор ден соолук дегенде бир тыйыны жок калса да өмүр үчүн күрөшүп каражат чогултчу эле. Табылганы бөйрөк алмаштырат, жоктору өмүр менен кош айтышат. Бул ачуу чындык. Эми мындайга мамлекет жол бербейт. Анткени сиздин ден соолугуңуздун чың болушу үчүн өлкө бийлиги бөйрөк алмаштырууну бекер кылып, жашооңузду узартып берүүдө. Бул бир дели. Экинчиси, мамлекет да каражат жактан үнөмдөлүүдө. Анткени гемодиализ алгандардын саны кыйла кыскарат. Өлкө жетекчилигинин мындай кадамын калкына жасаган кайрымдуу сооп иши деп бааласак да болот. Кенен кийинки материалдан көрүңүздөр. 10 жыл тешик бөйрөк менен жүрдүм. Кан тазалоосу үчүн кыйналабыз да, атышка болобуз. Аппараттын жардамы менен жашап турам. Канча жыл аракет кылдым мен, 3 миллион менен барып келе албай койдум Түркияга. Мен о дүйнөгө кетип калат элем да, ачыгын айтыш керек. Бул жарандар бир нече жылдан бери бөйрөк оорусу менен алып урушуп келишет. Күн сайын гемодиализ аппаратынан канын тазалап турбаса жашоосу коркунучта. Жашоо кыйын, черезден келем. Кыйналам. Мына көрүп атасыздарбы, ушул аппаратта ушинтип канды тазалап турат. Кан тазалоосу үчүн кыйналабыз да, атышка болобуз. Учурда Кыргызстанда гемодиализ алып жаткан 2654 кишинин ар бирине 14-15 миң доллар же 1 миллион 330 миң сом мамлекет тарабынан бөлүнөт. Ошондо казынадан жыл сайын орточо 39 миллион 800 миң доллар же 3 миллиард 500 миллион сом сарпталып келген. Азыр өлкөдө бөйрөк операциясын жасатуу бир кишиге 7-8 миң доллар же 600-700 миң сомдун тегерегинде турат. Эми мына ушул сумманы мамлекет төлөп берет. Мындайча айтканда бөйрөк алмаштыруу операциясы бекер жүргүзүлөт. Садыр Кожоевичтин демилгеси менен азыркы кезде бөйрөк алмаштыруу акысыз болот. Бул акысыз деген себеби ар бир бөйрөк алмаштыруу 7,5 миңден 10 миң долларга чейин сарпталат. Бул дары дармектери болот, ошол специалисттердин айлыгы болот. Аны дагы садыр Кожоевичтин демилгеси менен өкмөт төлөп берет. Биринчи 50 операцияга акчаны биз өкмөт бизге которуп берди. Мамлекет бир гана талапты коюп жатат. Ал донорду өзүңүз табышыңыз керек. Бул балким инеңиз, байкеңиз, эжеңиз же сиңдиңиз болушу мүмкүн. Аны сиз тууганчылыгы бар экенин нотариалдык документ менен тастыктап беришиңиз зарыл. Генетикалык тууганчылыктар донор болот. Бул эмне деп маанини берет? Бул чоң-чоң атасы, чоң-чоң апасы, чоң тайнеси, чоң тайтасы бир болгондо. Мисалы келтирсек, эгер кызы диализге муктаж болуп калды, кызына чоң тайнеси, чоң тайтасы, чоң-чоң апасы, чоң-чоң атасына чейин далилдене турган тууганы донор болуп бере алат. Бирок ал тууганчылыкты мыйзам чегинде нотариалдуу түрдө аныктоо керек. Аны аныктоош үчүн өзүнүн керектүү документтери болуш керек. Мамлекет түзүп берген шартка бөйрөк өнөкөтүнүн азабын көп жылдан бери чегип келаткан жарандардын кубанычында чек жок. Арасындагы Абдыжапар Токтоболотов бөйрөгүн алмаштырууга азыр даярдык көрүп жаткан кези. Ал үчүн баласы донор болууга даяр. Учурда зарыл болгон изилдөөлөрдөн өтүүгө камынууда. Муну азыр бекер деп атат, канча адамдын өмүрүн алып калыптат. Эми мына Кудай кааласа биз дагы ушу ажообузга терең ыраазылык билдиребиз.
Şunu okandan beri şimdi de bekerde otat. Çoğun razı Мамлекет тарабынан чоң мүмкүнчүлүк түзүлүп, жашоо үмүтүнүн жанышына бөйрөк өнөкөтү менен күрөшүп келгендер ыраазы. 2016 жылы 14 сентябрда ошо эки бөйрөгүм отказ берип, гемодиализ аппаратына байланганмын. Ошодон бери черезден дайыма келип турам, аппараттын жардамы менен жашап турам. Ошого мен Садыр Жапаровдун эмесин угуп Аябай сүйүндүк, кубанычтабыз, тууган уруктар бардыгыбыз. Мындага биз жетише албай жүрдүк кочо. Канча жыл аракет кылдым мен 3 миллион менен барып келе албай койдум Түркияга. Акырдан кой дедим. Бул биздин пешенебизге бир Кудай Таалам жазып бериптир. Ден соолугубузду бекем кылат, башыбызды эсен кылат, экономикабызды көтөрөт. Эл журтубуз ынтымакта жашайт, бул жакшы да. Жаш балдар көбөйүптүр. А булардын өмүрү бир 30-40 жылга, 60-70 жылга чейин канчага чейин барат? Аларды ушунда сактап калганына упушу разыбыз. Азыр дагы 50 бейтап донор таап, толук медициналык изилдөөдөн өтүп, бөйрөк алмаштырууга даярдык иштери башталды. Ал эми алгачкы акысыз бөйрөк алмаштыруу операциясы эне жана баланы коргоо улуттук борборунда 22 жаштагы кызга жасалган. Ага өзүнүн атасы бөйрөгүн берди. Азыр алардын абалы жакшырып, үйүнө чыгышты. Лилянын катып калды. Жакшы, аябай жакшы. Бөйрөк салдырган адамда чоң жоопкерчилик бар. Ал өзүн жакшы карап, туура тамактанып, дарысын убагы менен ичиши керек. Болбосо экинчи органды да талкалап алуу коркунучу бар. Эгер де сиз бөйрөк алмаштыруу операциясы боюнча сурооңуз бар болсо, анда тиешелүү дарыгерлердин номерин жазып алыңыз. Бөйрөктү трансплантациялоо боюнча координатор Мирзат Касымалиева 0700-84-44-07 Кыргыз-Түрк ооруканасынын башкы дарыгеринин орун басары Мира Исаева 0772-50-56-52 Эне жана баланы коргоо улуттук борборунун нефрология бөлүмүнүн башчысы Насира Бейшебаева 0700-62-77-16 Улуттук кардиология жана терапия борборунун нефрология бөлүмүнүн башчысы Динара Айыпова 0555-77-87-92 Гемодиализ менен ооруган бейтаптар коомдук бирикмесинин өкүлү Санабар Матамова 0778-13-47-38 Учурда Түркияда окуп жаткан кыргыз дарыгерлер менен лаборанттар келсе, Кыргыз-Түрк достук ооруканасында дагы бир бөйрөк алмаштыруучу топ түзүлүп, ал жакта дагы операция жасала баштайт. Эң негизгиси эми анализдери чет өлкөгө жөнөтүлбөй, Бишкекте эле тез арада чыгарылып турат. Мамлекет бөйрөк алмаштыруу операциясына каражат бөлүп, акысыз жасатып берүүдө. Бул жарандар үчүн биринчи пайда. Экинчиси казынадан акча үнөмдөлүп, гемодиализ алган жарандардын өмүрү узарып, кадимки жашоого кайтышат. Бул мамлекеттин акчасы бар экенин, калк саламаттыгы маанилүү экенин, эңириде кайрымдуу мамлекет экенинен кабар берет. Мындай элине кам көргөн өлкөлөр саналуу экенин айта кетели. Ден соолук баарынан кымбат жана маанилүү. Салават Иркетаева, Жакшылык Исаков, ЛТР, Жумасереп.